Бисмиллахи рахмани рахим. Достор, туугандар, биз баштадык. Санжардын экинчи чыгарылышы мына стартта турат, достор. Бул чыгарылышта дагы Санжар эки атты көрсөтөт экен. Бул чыгарылышта дагы Санжар аттардын улагы күчтүү, ушундай жумуру келген, курсактуу, жоон аттар, бою чакан келген аттар чыгат экен. Анда эмесе биз менен бирге болуп, ушул кең талаада аттарды чаптырып көрөлү, аттардын баасын угалы. Жаккандар болсо, сүйлөшсөңүздөр болот. Санжарбай, ассалам алейкум! Кандай ден соолуктар, иштер болуп атабы? Беймарал. Кандай жаңылыктар, Санжар? Экинчи чыгарылыш башталды да. Баштайбыз, кудай кааласа. Анда маалыматтан бер, Санжар, а. Бул боюнча, ака, дончак. Дончак, бою чакан, а? Бул дагы чакан бойлуу. 155 дейин. 1,55. 155, чакан. Сантиметр чыгат. Бирок көчтүү, ака, караң. Мага мына аттын мына курсактары неме болду да. Курсактуу, көчтүү. Курсактуу аттар өзү палбан келет негизи, а? Палбан, ака. Улагы кандай? Улагы 100. 100. Любой жерге алып барып чапса болот. Любой жерге. Бирок анан баягы 10 000, 20 000 долларлык аттар барган жерге бара албайт, бирок ачык. Өзүнүн, не деп коет, өзүнүн теңдүүлөрүгө жарайт, ака. Аркага жарайбы? Жарайт. Аркага жарайт, а? Жарайт. Мына, туугандар, аттын көкүрөк тарабы. Дончактар, билесиз го, өжөр келет, ака. Бул ошондо дончак да? Дончак, старый дончак. Старый дончактан. Ушул бир жерден алдым, муну кулунунан бери баккан жерден алып келдим, ака. А, кулунан бери баккан. Кулунунан бери баккан жер. Ошондо жашы кандай азыр? Жашы боюнча 3 асы. 3 асы. Жазга 4 асы болот. Ушу өзгөндүн эле аты экен да? Өзгөндүн эле аты. Өзгөндүн эле аты. Буттары тазабы, Санжар? Төрт казыгы таптаза, ака. Мында жерлерин көрүң, улакта чабылып жүргөн, ака. Чабылып жүргөн. Үйүрү дагы бар, ака. Жана азыр ушу көрсөтүүнүн алдында бир чаап көрдүң эле, ат көлүк экен, а? Төгүлүк, ака. Дагы бир ошондо бир элге да көрсөтпөйлүбү, а? Бир көрүң. Куйрук 45 градус дайыма көтөрүлүп жүрөт экен, достор. А куйрукту эч кандай кыспайт экен бул ат. Мына келатышты, караңыздар. Тормоз сапсың жаңы, жанагындай машинага жаңы койгон колодкалардай жакшы кармайт экен. Эми ден соолугун сурайлы. Ден соолугу бул аттын сыртына эле чыгып калыптыр. Курсактын чоңдугу, ат жалтырап, туугандар, башкача мындай энчи баап кыла турган ат экен да. Энчиге аябай ылайык экен, а, Санжар? Ким энчи кылсам, күйбөйт. Күйбөйт, а? Еңилгенге. Колго наркы берки жооштугу, ака, өтө гарантия. Тээп тиштебейби экен? Эчтеке кылбайт. Эчтеке кылбайт. Азыр эми бир чаткаган көрөлү дагы, баасын айтабыз, а. Мына, достор, баа бериңиздер. Күлүктүгүн кандай экен, сынаңыздар. Баасын угабыз азыр. Баасын дагы өтө асманга чыгарбай, жөндү эле коем деп атат Санжар. Чапчы, тегиз, тегиз, тегиз. Эми, Санжар, баасын канча дейсиң? Ака, баасы 180 000. 180 000 сом, а? Бизге кандай келсе, кичине коюп сатабыз, ачык. Азыраак эле чай пул чыкканга кыла. Элдер билет, ака. Болду, болду, болду. Санжардын дончагы. Ат бирок 180 000 алсам, арзан, ака. Арзан, а? Себеби ат өтө энчи бап атты. Үйүрү кандай экен? Үйүрү дагы бар. Үйүрү дагы бар. 2 жыл үйүрдө жүрүп келген. Мына, достор, үйүрү да бар, такага жоош. Такага жоош, бар жогу, ака, айттым го, энчиге. Кыскасы, энчиге бап экен да. Күйбөйт. Ушу 1,55тин айланасы, а? 1,55, ака. 1,55тин айланасы. Бир оңго солго бурчу ордунан, беш бешке кана. Аябай жакшы, туугандар. Бул биринчи ат болду, достор. Экинчи атка өтөбүз. Экинчи ат кайсыл ат болду экен, чогуу көрүңүздөр. Санжар, экинчиге кеттик. Санжар дагы дадыл чабат атты. Канча жаштан бери чабасың, Санжар? Ака, кичинекейибизден баштап эле аттын үстүндө. Эң биринчи эшек мингенбиз. Эшек мингенсиң. Эшек минип, анан атка өткөнбүз. Атка өтүп, кийин эле уже колду көтөрүп мынтип калдың. Тизгинди таштап чабып калдым. Тизгинди коюп. 180 000 сом мен доллар менен жазып коем, туугандар. Кийинки атка өтөлү, Санжар, анда. Кийинки акбоз ат, ака. Акбоз ат. Келишкен сындуу акбоз атты да бир көрүп коелу. 30 жаш, жаныбар. Туугандар, Санжардын экинчи аты келип калды, туугандар. Акбоз ат экен. Мүчөсүн көрөбүз азыр. Аттын турушу эле бир башкача. Сынайлы. Санжарбай, экинчи ат боюнча маалымат бере бер. Кайман аты мага жакты дагы. Кандай кайман ат дедиң, бир айтып койчу дагы. Булут. Ак булут. Ак булут, ак булут. Ак булуттун жашы кандай? Ака, 5 жашар, ака. 5 жашар, эки асы элеби, а? Эки асы. Ама бирок атың сүрөт экен, э? Ака, бунун өнөрү хам сүрөт, ака. Өнөрү кандай? Өнөрү 5-5 хам бар. 5-5ке да чабылып жүргөн. Аламаны хам бар. Аламан, аламанда жүгүрөт, 5-5ине, 5-5те жүгүрөт. Кудай кааласа. Кайсы жакта кандай жүгүрүшүн билет. Караңыздар, туугандар. Аттын чуркашы. Аттын мүчөлөрүн азыр мен жанынан тартып берейин, сиздер баамдап, туугандар, баа бериңиздер. Айда, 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 айда. Накта чабылган экен, э, 5-5ке, а? Чабылган, ака. Оң солго бурчу. Ha. Жаныбар. Ак булуттун бою канча? Кетти Санжар. Айда, айда, ак булут. Ак булут. Токтосу, караңыздар. Ак булут бою канча, бой? Ушундай минет, ака. А? Кайгызанга так жабышат да. Ака, бою чакан. Бою чакан экен. Жанагы данчактан эле кичине чоңураакпы дейм да. Ооба, ака. Экөөнүн бою бирдей эле. Бирдей эле почти, а? Почти бирдей эле. Мына ак булуттун турушу. Токто, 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 токто. Бир мүчөлөрүн көрсөтөйүн көрүүчүлөргө. Буттарда тебеленген жерлери бар экен, а? Бар, ака, мына Бар. Туягынан сүрүлүп түшүп атат уже, арканын туяктарын көрсөң. Сүрүлүп түшүп атат экен. Түшүп атат. Жештери жакшыбы? Жакшы, ака. Зыңк. Зыңк. Зыңк, а? Үйүрү кандай экен? Үйүргө жүрө элек болуш керек, ака. Жүрө элек болуш керек. Бирок сурап алдыңар, а? Болгон эми 5 жашар болду. Эми сен ээсинин айтканын айтып атасыңбы? Ээсинин Түз. айткан, түзмө түз айтып атам. Түзмө түз, а? Алымчасы хам жок, кошумчасы хам жок. Ээси кандай айтса, ошондой айтып атам. Өзү каяктын аты экен бул? Өзгөндүн аты бул. Өзгөндүн аты. Өзгөндүн кара байыры экен, а? Өзгөндөн чыккан бул ат. Өзгөндөн чыккан. 5 жашар, эки асы. Санжар, бияка немесин көрсөтчү. Айланган. Айланган, мен айланып кой. Айда, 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 айда. Туугандар, чатка аягын алалы. Чатка аягы. Хо-хо-хо, жаным. Ак булут, ак булут экен го. Мына, достор, кайыт, кайыт дем эле ак булут. Ак булуттун үстүнө минип жүргөн Санжардын аты ушул. Чатка аягын көрсөтчү, бияка бастыр. Анан кийин баасын айтабыз. Баасы дагы жакшы эле коюлат экен. Ким алган болсо, туугандар, бул ат жакшы улактарга, тойлорго минсин дейбиз. Эми баасын айтчы, Санжар. Ака, баасы мунуку деле 180. Экөөнүкү бир баабы? Бир баа. Кудай кааласа. Кудай кааласа, а? Реальный клиенттер болсо чалса, ака. Түшүп Түшүрүп бересиң. Жакшы эле, а? Түшүрүп беребиз. Мына, туугандар, ак булуттун көкүрөктөрү, буту колун баарын силерге көрсөттүк. Кандай? Чаптык. Арзан алган болсок, ака, биз хам ошо элдерге кичине жакшы нерсе болсо, жакшы пулга арзаныраак ушул жакшы энчи кылып алсын деп беребиз да. Вот, ака, өтө да. Эми жооштугун бир көрсөтпөйсүңбү? Буттары, така туруштары кандай? Жакшы, а? Жоош, а? Комментарийга жазып тур, алдың бутун эле кармап көтөрө, аркасынан көтөрүлө дегендерге, ака. Болду. Мына, достор. Анда эмне демекчибиз, туугандар? Ак булутту Ака. көрдүңүздөр. Сөздөр барбы сенде, Санжар? Данчак жөнүндө айтайын. Данчакты айтчы. Азыр ошону айылдаштарым менен эме кылып сүйлөшүп калдым алган адамды. Данчак, ака, о биздин белгилүү алиги ырчы Кудул Тынар Курбанов деген агабыз бар го. Ошол келип 5-5ке алам деген жери бар экен. Анан алар энчиге өзүбүзгө деген үчүн сатылбай калган экен. Ал аке да атты күчтүү билет өзү, а? Ал жакшы акелер өзү көрүп атасыз го, ал жакшы нерселерди кармайт. Ооба. Ака, мынанын эң жакшы жери мына эмеге каңтарганда хам тура берет экен, ака. А, мындай карматпай эле, а? Карматпай эле тура берет экен. Түзүк, түзүк. Каңтарып койсоң эч жака жетпей тура берет экен, ака. Мына, достор, 180 000 кеми болот, а, Санжар? Бар. Кеми бар. Андыктан, туугандар, номер, эки номер коюп коем Санжарга. Экөө тең иштейби? Иштейт, ака. Экөө тең иштейт. WhatsAppка чалыңыздар. Telegram барбы? Телеграмда бар. Телеграмда бар. Мына, туугандар, каңтарып койду. Аттын турушу ушу. Анда ишиңе ийгилик, Санжар. Рахмат, ака, сизге. Көрүшкөнгө чейин тынч бол, Рахмат, соодаңа Алла береке. ыраазы болсун, ака, ушунча сөзүбүздү эки кылбай келип тартканыңызга. Аха, көрүшкөнгө чейин, достор. Рахмат, Санжар, сага да.